Ремонту өтө сонун болгон, сатылуучу даяр бир бөлмөлүү квартира сатыкка чыгып атат. Ошол тууралуу мен сиздерге маалымат бермекчимин. Ремонтуна акчаны вообще такыр аябапты, туугандар. Менимче, бул квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Мен сиздерге дарегин түшүндүрөйүн. Зайнабидиновада, Масалиев 7 адресинде жайгашкан МК Групптун домун бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Мына, көчө тараптан көрүнүшү ушундай. 9 кабаттуу, а жок, 10 кабаттуу домдордун бири. Стройкомпания МК Групп. Домдун аталышы София, туугандар. 10 кабаттан турат экен. 10 кабаттуу домдун тогузунчу кабатында ушул сатылуучу бир бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан. Аянты 47,5 квадрат метр, 48 квадрат метр деп койсо дагы болот. Чын, туугандар, ремонтуна сөз жок. Мына, видеодо сүрөттөрдү деле өзүңүздөр көрүп атасыздар. Өтө сонун ремонт кылыптыр. Келесиздер, жашайсыздар, даяр квартира. Баардыгы калат. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, техпаспорту жакынкы күндөрдө берилет деди. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отоплениясы центральный, Масалиев көчөсүнүн эле боюнда болуп калат. Зайнабидиновага, Ошский районго өтө жакын. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1250 доллардан, анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт, туугандар. Чаласыздар, соодалашасыздар дегендей. Так, ээсинин номерин айтайын, өзү менен прямой сүйлөшүңүздөр: 0553 77 07 07, 0553 77 07 07.